кетейин дедим сиздерге. Жакында эле, бир ай мурун Инстаграмдан көрүп калдым. Кытайлыктар, Кыргызстан кыргыздар, Кытайда жүргөн кыргыздарды багынтып, тим эле пистолеттен такап, тепкилеп, уурулап атыптыр. Ошону көрүп, кантип турасыңар чыдап, э? Ойгонбойсуңар кыргыз патриот болом десеңер. Мен Зарылбек Рекордс айтып аткандан кийин. Өткөндө эмне кыргыз биздин Бишкекке карасаң эле, кафелердин баарын эле кыздарын, кыргыздын кыздарын баарын эле уже сатылып атат бүт жака, кытайларга. Короче, бүт кафеби, эмне, темир тезекпи, алтынбы, бүт баардыгын эле, байлыктын баарын Кытайлар ээлеп алды. Бүт паспорттун баарын алып алып, наглый болуп. Бул таможня өткөзбөй эле кытайларды, миллиарддеген кытайлар каптап кетти. Эмне болот акырындап? Азыр кыргыздардын баары анан жок калабы? Той патриот жигитим дегендер болсо, спортсмен деген болсо, чыккыла ортого, төшүн көтөрүп, окко тосом десеңер, баягы күндөрдү элестеп. Кытайда кыргыздар кутулталы, чыгаралы, жардам кылалы. Ура, достор! 1xBetтен жаңы жылдык жаңы акциялар. Лотереялык билеттерди алып, машина, телефон, iPad утуп алыңыздар. Сизди 100%дык бонус күтүүдө. Описаниядагы ссылка аркылуу өтүп, өз утушка ээ болуңуз. Жолукканча, досторум, э. Болду, силерди күтөм жаңылаңарды, жакшы жаңылаңарды 2019 келгенде. Давай, айдагыла, жоготкула Кытайды, көзүн көрсөткүлбөй, кафең бар жайнап кетти Бишкекте. Любой базарга кирсең Кытай, магазинге кирсең Кытай, жоготкула, тамак аш болсо Кытай. Бүт кыргызча болсун мындан кийин Бишкек, Кыргызстан. Булгап ала, чет мамлекеттин баарын айдап чыккыла, короче. Нормально болсун кыргыздар, бири бири ынтымакта болсун. Анан чет мамлекетте жүрөт кыргыздар. Кыргыздарды кайра бияка алып келели Кыргызстанга, өнүктүрүп, өз элибизде иштесин, фирма, заводдор буюрса, өнүгүп баштайт деген ишеничтебиз. 2019 келгенден кийин. Буюрса, өнүгөт. Кыргызстан, Кытайда, Америкадагы любой жакта жүргөн нациялардын карап жүргөн кыргыздар келгиле бияка, кошулгула ишке. Кайра өнүгүп өсөлү Кыргызстандан. Анан аяк барып, анан кийин бутка турганга байлык деп коет. Бутка турсаңар, келгиле, канча жыл эркеледиң аякта жүрүп, 10, 20 жыл, 50 жылдар. Болду, биякта эле болду эми. Учкан, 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 учуп кетет ары эле убакыт. Учка ары эле чыгып калат. Бияктан өткөзөлү ынтымакта болуп. Келгиле, досторум, э. Жолукканча.